Spark Morning'ин баасында Chevrolet Malibu унаасы, туугандар, 8400 доллар болгону. Эки көлөмдө 2018 жылкы Chevrolet Malibu унаасы, полный 100% родной окрасы менен, чистый кореец машина. Машинада эч кандай вложениясы жок дейт хозяин айтымында. Эки көлөмдө, турбина бензин, Black Piano дискалар менен Malibu, повторитель поворотник, бесключевой доступ. Ички абалдарын көрсөтүп өтөбүз. Полный электропакет, обшивкалары таза, сиденьянын абалдары өтө жакшы, плавающий сиденье каралган. Бул жактан подогрев руль, круиз контроль, мультируль, голосовое управление, автоматический коробка передач, электронный ручник, помощник при парковке бар экен, антизанос, подогрев сиденье каралган, эки зонада климат контроль, мониторлору каралган, торпедалары таза, лобовойунда кичине трещиналар бар экен. Желательно лобовойду алмаштырып койсоңор, өтө сонун болуп калат. Алып сатып жүргөн балдарга эми сунуш берем, ушул машинаны алып сатып койсоңор, кичине наны бар. Обшивкалары таза, арткы сиденьянын абалдары өтө жакшы. Болгону 8400гө чыгып атат. Chevrolet Spark Morningге караганда өтө сонун вариант. Лед стоптордо, эки көлөмдө, турбина бензин, ЛТЗ комплектациясында. Машинанын абалы өтө жакшы экен. 8400 баада чыгып атат. Хозяин менен байланышып, машинаны бир сере текшерип алып койсоңор.